Саламатсыңарбы балдар? Сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы үй жаныбарлары. Бүгүн сабакта биз силер менен мурунку темаларды кайталайбыз. Үй жаныбарларын эске түшүрөбүз. Жаңы сөздөр менен таанышабыз жана көнүгүүлөр менен иштейбиз. Өткөн сабактагы теманы кайталайлы. Жапайы канаттуулар: бүркүт, үкү, күкүк, сагызган, үпүп, тоту куш. Жапайы канаттуулар тоодо жана токойдо жашашат. Алар уя салышат жана балапан басышат. Жапайы канаттуулар адамга пайда алып келет. Алар курт-кумурскаларды жешет. Ошон үчүн жапайы канаттууларды коргоо керек. Бүгүнкү сабакта биз үй жаныбарларын эске түшүрөбүз. Үй жаныбарларынын кыргызча аталыштарын силер жакшы билесиңер. Канаки аларды атап көрөлү. Ат, мышык, уй, чочко, эчки, ит жана кой. Каждое домашнее животное издает свои звуки. Сейчас мы с вами услышим эти звуки и повторим название домашних животных. Ат. Ат. Уй. Уй. Кой. Кой. Эчки. Эчки. Ит. Ит. Тоок. Тоок. Мышык. Мышык. Тö. Тö. Эшек. Эшек. Чочко. Чочко. Каз. Каз. Индүк. Индүк. Бүгүнкү сабактын жаңы сөздөрү менен таанышабыз. Кайталап турабыз менин аркамдан. Жүк ташыйт, багабыз, тери, кайтарат, пайдасы чоң. Азаматсыңар балдар. Жаңы сөздөр менен сүйлөм түзүп көрөлү. Жүк ташыйт. Ат жүк ташыйт. Багабыз. Биз мышык багабыз. Тери. Уй эт, сүт, тери берет. Кайтарат. Ит үй кайтарат. Пайдасы чоң. Эчкинин пайдасы чоң. Азыр текст менен иштейбиз. 77 бет, 2 көнүгүү. Үй жаныбарлары. Үй жаныбарлары адамдын короосунда жашайт. Биз аларды багабыз.
жем, чөп, суу беребиз. Жылкы жана эшек жүк ташыйт. Бээнин жана эчкинин сүтү ден соолукка пайдалуу. Уй сүт жана эт берет. Кой адамга эт, жүн, тери берет. Ит адамдын үйүн кайтарат. Үй жаныбарларынын пайдасы чоң. Балдар, текстти дагы бир жолу окуп, тексттен кийинки суроолорго жооп жазасыңар. Бул силердин үй тапшырмаңар болот. Сөздөрдү көптүк санда өзгөртүп көрөлү. Жылкы, жылкылар. Уйлар. Эчкилер. Койлор. Мышыктар. Иттер. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Үйгө тапшырма. 78-бет 2 көнүгүү. Суроолорго жооп жазгыла. Жаңы сөздөрдү сөздүккө көчүрүп жазгыла жана жаттагыла. Келерки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.